Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбековго берилет. Урматтуу Дастан Арысбекович, урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, бүгүн ант берген өкмөттүн жагы мүчөлөрү өз милдетиңерге эң жооптуу учурда киришип жатасыңар. Азыр эми ар бир саат кымбат, ар бир күн кымбат. Буюрса ушу берген антыңарга бекем туруп, күнү түнү тынбай эмгектене турган мына мезгил азыр. Болгон аракетиңерди, билимиңерди, тажрыйбаңарды элге кызмат кылуу үчүн жумшайсыңар деп биз ишенебиз. Силерге ийгилик каалайм. Урматтуу мекендештерим, урматтуу депутаттар, дүйнөдөгү мамлекеттер сыяктуу эле биз дагы оор сыноону баштан кечирип жатабыз. Өлкөдө коронавирус илдетине тиешелүү кырдаал оңой эмес. Дарыгерлерибиздин тынымсыз аракети менен Кудайга шүгүр бул оорудан айыккандар да бар экенин билесиздер. Бирок илдетке чалыккандардын саны мына күндө өсүп жатат. Тилекке каршы каза болгондор да бар. Адистердин айтымында оору жугузгандардын санынын көбөйүшү дагы алдыда. Башка өлкөлөрдүн тажрыйбасын көрүп жаткандай оорулардын саны карантин киргизгенден 30-40 күндөн кийин азайышы күтүлүүдө. Биздин адистердин анализи боюнча Кыргызстанга ооруга туш болгон учурлардын көбөйүшү апрель айынын экинчи жарымына туура келет деп божомолдонуп жатат. Колшо мамлекеттерде жана бизге союздаш карым катышыбыз тыгыз өлкөлөрдө өздөрүнүн аймагында өзгөчө абалдын мөөнөтүн узартып жатышат. Азыркы кырдаал боюнча штаттын жетекчилери так маалымат алып, алардын сунуштарын уктум. Бул татаал учурдан чыгуунун жолдорун Жогорку Кеңештин төрагасы, премьер-министр, фракциялардын жетекчилери менен чогуу талкууладык. Тиешелүү мамлекеттик органдардын жетекчилери жана кесипкөй адистер менен кеңештим. Медициналык талаптардын сакталышы жана өз ара карым катыш байланыштардын кескин чектелиши учурда кырдаалды көзөмөлдөө кармоо үчүн туура кадам болгонун баары белгилешти. Урматтуу мекендештерим, биз үчүн эң кымбат нерсе бул жарандарыбыздын ден соолугу жана өмүрү. Адамдардын саламаттыгын коргоп, өмүрүн сактап калуу үчүн баардык чараларга барабыз. Азыр коронавирус илдетине каршы вакцина табыла элек. Коомдун бул илдеттен коргоп калуунун бир гана куралы санитардык гигиеналык талаптарды аткаруу жана бекем тартипти сактоо болуп турат. Жарандарыбыз өзгөчө кырдаалдын жана өзгөчө абалдын эрежелерин сактаган үчүн кырдаалды мындан да курчуп кетишине жол берилген жок. Азыр өзгөчө абал режимин алып таштасак, медиктердин күнү түнү жасаган мээнети, тартип сакчылардын эмгеги, жалпы коомубуздун буга чейин жасаган аракеттери текке кетет. Күнүмдүк турмуштагы ыңгайсыздыкка карабай, айрым аймактардагы өзгөчө абал режимин узартуу жана киргизүү эң зарыл кадам. Муну баарыбыз түшүнөлү. Ошондуктан өзгөчө абал киргизилгенден шаарлардан жана райондордон бул режимди 30 апрелге чейин узартуу жана киргизүү жөнүндө чечим кабыл алдым. Билесиздер, кече бул жарлыкка кол койдум. Урматтуу мекендештерим, өзгөчө абалдын мөөнөтүн узартуу оңой чечим болгон жок. Жарандарыбыздын турмушунда бир топ чектөөлөр, ыңгайсыздыктар алган эмес, айрым мекендештерибиздин жашоо тиричилигинде кыйынчылыктар жаралды. Айрыкча күнүмдүк кирешесин таап, күндө таап, күндөлүк жумуш менен тиричилигин өткөргөндөр кыйналып жаткан боюнча менде толук кабар бар. Ошондой эле карантин өлкөнүн экономикасына да олуттуу залал тийгизип жатат.
Tarazanın bir жагына жарандарыбыздын ден соолугу жана өмүрү, экинчи жагына экономика жана киреше маселеси коюлду. Мына ушундай катаал сыноону баштан кечирип жатабыз. Мамлекет башчы катары мен үчүн жалпы коомдун ар бир мекендешимдин ден соолугу кымбат. Ошондуктан бул чечимге бардым. Мындай чечим кабыл албасак, бул кечепеттин терс таасири узак убакка чейин тийиши мүмкүн. Өлкөнүн келечегин абдан катуу доо кетирип алабыз. Оору жугандардын саны азая баштаган учурга жете элекпиз. Муну дагы бир ирет кайталайм. Урматтуу мекендештерим, Чыңгыз Төрөкул Айтматов айткандай, бүгүн биз баардыгыбыз тең бир кайыктабыз. Азыркы кырдаалда эч ким колдоосуз калбайт. Муктаж болгондорго жардам берүүчүдөгү эң көйгөйлүү милдет катары аныкталган. Мамлекет тарабынан жасалды социалдык коргоонун бардык механизмдерин колдонобуз. Аялдуу катмардагы жарандарды мүмкүн күнүмдүк тамак аш менен камсыздоо маселесин чечебиз. Пенсиялар, жөнөк пулдар, айлык акылар сакталат, өз убагында берилет. Өкмөт бул багыттагы иш-чаралар үчүн зарыл болгон резервдердин баарын колдонууга мүмкүнчүлүгү бар. Баарыңарга белгилүү, бизде башка өлкөлөрдөгүдөй резервде коопсуздук жаздыгы болгон эмес. Ошондуктан эл аралык өнөктөштөр менен активдүү иштеп, сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатабыз. Алгачкы жардамдарды алдык, аны билесиздер, бул күнүгө чыгып атат. Урматтуу депутаттар, сиздер жакшы билесиздер, мамлекеттик бюджеттин кирешесин көбөйтүп, социалдык чыгындарга зарыл запас түзүп баштаганбыз. Азыркы акыркы 2 жылда бюджеттин дефицитин азайтып, сырткы карыздын көлөмүн көбөйтпөй көзөмөлдө кармап келдик. Ишкерлерге салгы жагынан жакшы шарт түзүп, экономикалык активдүүлүк башталган. 2018 жылы ички дүн продукт 3.5%, ал эми өткөн жылы дээрлик 5% көбөйгөн. Бизнести каржылоонун көлөмү кескин көбөйгөн. Тилекке каршы жалпы дүйнөнү каптаган илдет биздин экономикабызга да чоң залалын тийгизди. Реформалар солгундап, өлкөнүн коомдук саясий турмушундагы айрым иштер үзгүлтүккө учурады. Мисалга, жергиликтүү кеңештерге болгон шайлоо мөөнөтүн жылдырууга мажбур болдук. Өлкөбүздө соңку тарыхындагы өзгөчө окуя болгон апрель революциясынын 10 жылдыгын алдын ала түзүлгөн пландагыдай белгилей албадык. Быйыл Улуу Атан мекенинин согуштагы жеңиштин 75 жылдыгын белгилей турган жыл. Өлкөбүздүн тарыхында бул ыйык датага байланыштуу иш чаралар да өзгөрүүлөргө учурайт. Дүйнөнү өзгөртүп жаткан бул кырдаал өлкөдө кайсы тармакта кандай көйгөй бар экенин ашкереледи. Коомдун саламаттыгын коргоодогу жана бул тармакта башкаруудагы көйгөйлөргө каптелдик. Саламаттык сактоо тармагы туташ реформа муктаждыгын турмуш дагы бир ирет далилдеди. Мындан тышкары илим билим тармагы да замандын жаңы чакырыктарын эске алып жаңыртууну талап кылат. Урматтуу мекендештерим, учурдагы кыйынчылыкка карабай экономиканы сактап калуу боюнча бардык иш чаралар аткарылат. Бизнести колдоо үчүн бир катар чечкиндүү кадамдар жасалат. Өлкөнүн азык түлүк коопсуздугун камсыз кылуу үчүн зарыл жумушту жазгы талаа иштерин үзгүлтүккө учуратууга болбойт. Электрондук форматка жүргүзүлүшү мүмкүн болгон иштерди токтотпостон улантабыз. Өлкөнүн санааттештирүү программасын ишке ашыруу токтобойт, бул уланат. Санааттештирүү боюнча акыркы 2 жылда жасалган иштин пайдасын бүгүнкү күнүмдүк турмушубузда көрүп жатабыз. Өлкө экономикасын, калктын турмушун жакшыртууга багытталган улуттук долбоорлорду уланта беребиз. Алар кечеңдеши мүмкүн, бирок Кудай буйруса үзгүлтүккө учурабайт. Бул долбоорлорду ишке ашыруу үчүн бизге көмөк берип жаткан донорлор да өз жардам токтотпой турганын белгилешти. Эми ар бир аймактагы кырдаалды кылдатылыктап даректүү иш аракеттерди жасайбыз. Өкмөт жергиликтүү бийлик менен кеңешип, акыбал оңоло баштаган жерлерде айрым талаптарды жеңилдетебиз. Ишкери чөйрөнүн өзгөчөлүктөрүн эске алып, жумуш орундан жоготпоо максатында айрым субъектлерге уруксат берүү мүмкүнчүлүгү каралат. Бирок коркунуч азайбаган калктуу колуштарды локализация жасап,
Her bir ayın cana şar için özünce rejimde koldanuğa varavuz. Oşal üçürde ölkönün sırtkı çeğalılan, çeğalıların küçötülüğün tertte qaytarıp, başka ölkülerinin bolğun baylanıştı çektiğini ulantavuz. Mında çektiğiler oblıslar, rayonlar arasındağı karım kattaşka dağı tiyeşeli. Bu tertte jalpı dünede kırdal, jaşkılanga çeyin saktağı mazur bulavuz. Bu kürüştü biz jalgız emes biz, Kırgızstan'a birikken ulutlar uyumu, Dünyalık Bank, Generallık Valuta Fondu, Evropalı Kari Kuru Jana Önüktürü Bankı, İslam Önüktürü Bankı, Aziya Önüktürü Bankı, Evropada Koğuşluk Jana Kızmattaştık Boyunca Uyumu, Arap Memleketlerin Fondları Koldu Kürüşetip Jatçat. Rusya Çınıgı Sayızas Memleketekeni Dabiret Dəl Dedi. Алғашқы күндері Аба майдан ашық бойдан тұрды. Қаржылық жардам жана орнанық тосы тез қаражаттарын алып жатабыз. Қосы Қытай ел республикасы сезірлерлік қолдосын көрсетуді. Бордос Өзбекстан жана Қазақстан тарауынан бізге ұлытты қол қауыш болды. Түркия, Япония жана Корея мемлекеттері өздерін жардам берісті. Барды нөктештерімізге терең разылық білдіреміз. Құрматты мекендештерім, Азыр бизден жарандык жогорку жоопкерчилик катуу тартипти сактоо талап кылынат. Тобокелдикке барсак, ден соолукка гана эмес, адам өмүрүнө коркунуч жараларын дүйнөлүк тажрыйба көрсөтүп жатат. Мамлекетибиздин, балдарыбыздын келечеги үчүн бекем биримдигибизди көрсөтөлү. Ар бир мекендешибиздин ден соолугу жана өмүрү баарынан жогору экенин дагы бир ирет кайталайм. Бүгүн экономикага жоготтора карабай, адам өмүрүн сактап калуу милдет турат. Ушул кезге чейин тартипти сактап, өлгө чабалды туура түшүнгөн кемеңгер элибизге ыраазылык билдирем. Илдетке каршы иш аракеттердин алдыңкы сабындагы биздин каарман дарыгерлерибизге таазим этебиз. Күнүтүнү тартипти көзөмөлдөп, коомдун сакчылыгында турган милиция, чек ара жана аскер кызматкерлерине рахмат айтабыз. Елге жардам берип жаткан ыктыярчыларыбызга, ишкерлерибизге, кайдыгер эмес мекендештерибизге ыраазылык билдиребиз. Илдетке кабылган мекендештеринин тезирээк сакайып кетишин тилейм. Ушул элде чыккандан бери чет өлкөлөрдө иштеп жүрүп, үйгө кайтып келүүнү каалаган ар бир бордошубуздун абалын түшүнүп турам. Чек аралар жабылганга чейин 6000ден ашык мекендешибизди Кыргызстанга алып келдик. Чек аралар азыр жабылып, Башка өлкөлөр сыяктуу биз дагы эң биринчи мүмкүнчүлүк пайда болору менен алардын маселесин чечүүгө киришебиз. Бунун үстүндө азыр иштеп жатабыз. Урматтуу мекендештерим, сабырлыкты сактап, кырдаалды туура түшүнүп, жасалып жаткан иштерди колдойсуңар деп ишенебиз. Бирге болсок, ынтымакта болсок, бири бирибизди колдосок, азыркы кыйын күндөрдөн тезирээк чыгабыз. Биримдикте мындай сынонун эшенин жеңген элибиз. Буйруса Кудайдын колдосу менен, элибиздин ынтымагы менен, чогуу аракетибиз менен бул илдетти жеңебиз. Жеңебиз. Кудайым өз сактап, элибизде аманчылык, жергебизде тынчылык болсун. Жараткан өзү сүйүктүү Кыргызстанды колдосун. Рахмат сиздерге. Рахмат, Сарымбай Шарипович. Thank you.